Кызым турмушка бергениме быйыл 4 жыл болот. Дагы эле кошула алышпаптыр. Эки жолу Ошко больницага дарыланып келишти, болбоду. Кыскасы, кызым дагы эле кыз боюнча жүрөт. Ажыраштырып алсам, күнөө иш кылып койбойбу? Мага жооп берип коюңузчу, суранам. Кызымдын деле наристе бакканы акысы бар да, ажыратып алсам болобу? Болот, ажыратып алса. Эми кээде ушундай оору болуп калат. Төшөк маселесинен бизде шариятта айнин деп коет да, эркектикти алыс, слабыйлыгын айтат, эркектиги алсыз болгонду айтат. Макулбу? Патент деп коебу бизде. Вот ошо эркектиги слабый, ошондой болуп калса, шарият деле мындай уруксат берип көрөт өзү. Мындай кылып, бизде делечи, фикхта деле мындай бир жыл карап көрсүн деп, такыр болсо, анан кийин ажыратып алат, туура, ажыратып алса болот.